Ошондой эле операция болуп, кандайдыр бир диетадагыларга дагы өтө жакшы салымын кошот. Ошондой эле арыктагысы келген, семизгиси келгендерге да туура, правильный питание болгону жардам берет. Спортсмендер болсо, могул семиргиси келгендер сүт менен, арыктагысы келгендер суу менен ичет. Ошондой эле тамак азыктан ала албаган витамин, минерал, белоктордун баардыгы ушул эле Ультралайттан алса болот дене, организм. Андан кийинки продукциямдын аты алоэ чай, алоэ гүлүнөн чай. Бул дүйнө жүзүндө бир эле чай бар ушундай алоэнин гүлүнөн. Бул давлениясы бийик, давлениясы пас, это боор оору, бөйрөк оору, ушулардын баардыгын тазалап чыгат, метаболизмди улучшать этет. Ошондой эле очищение тоже, арыктагысы келгендер, анан өтө жакшы жардам. Ким сахарный диабет болсо, ошолорго өтө жакшы жардам берет. Ошондуктан алып ичиңиздер. Бирок сахарный диабет оорубаган адамдар деле ичип турса, жылына эки үч жолу тазаланып турушубуз керек жок дегенде. А так постоянно организмди тазалап туруш керек. Ошондо биздин иммунитет күчтүү болот, иммунитетти күчөйтөт. Бул алоэнин гүлүнөн гана эле эмес, еще итальянский укроп бар, ромашка, жемчужина лесная деген аябай сонун, пайдалуу чөптөрдөн жасалат. Кошер сертификаты бар, халяль сертификаты бар, дүйнөдөгү ИСО сертификатын, үч ИСО сертификаттардын азыктар бул. Жана ошондой эле алоэ хит креми. Бул адамдын денесинде ысытуучу крем. Суук өткөндөргө, бели, буту, жанагындай муун ооруларга абдан жакшы таасирин берет. Ошондой эле грипп болуп калган учуруңар болсо, кичине тумоолоп калганыңарда обязательно ушул крем үйдө, как всегда, болуш керек. 118 миллиграмм, бул узакка жетет. Мен бир алып койсом, бир жыл, бир жылга жетет. Холодильнигимде аптеканын химический лекарстволору жок, только ушуга окшош натуральный нерселерден турат. Зубный паста мага бир жылга жетет. Зубный паста бир адамга бир жылга жетүүчү зубный пастанын болгону алоэ менен прополистин гана сокторун камтыйт. Тишти, жыттарды жок кылат, жакшы тазалайт, натуральный, жутуп койсоң да эч нерсе болбойт. Ооздун ичиндагы көңдөйлөрдүн баардыгын дезинфекция кылып турат. Ошондой эле санитайзер. Азыркы учурда көрүп атасыңар, мына жерде жазылып турат 99, мынакей, 99, 99 деп процент. Ошончого тазалап турат, вирустарды моментально өлтүрөт. Колдогу жармашып калган грипп прип эч нерсе жукпайт. Албетте, колдонсоңор жукпайт. Анан кийин муну көрүп койсоңор эле жугуп калбай жүрө бербейсиңер.